أجمعين. أما بعد، Maqtov Alloh tabaraka va taolo bo'lsin va Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bo'lsin. Mana bizning chidamsizlik менен күтүп келген Рамазан айыбыз келип калды. Ушулар менен сиздерди, баардыгыңыздарды Рамазан айы менен куттуктайм. Мына Чүй областынын казысынын атынан, Кыргызстан мусулмандарынын диний башкармасы муфтий Жаныбекханын атынан ошол киши дагы ушул жамаатты Рамазан айы менен бир куттуктап коеюн деп бизге бир өтүнүч жибердилер эле. Мына Рамазандын касиеттерин, шарапаттарын мына Кардамла мына баяндап берди. Бизде мына муфтияттан чыккан бир буйруктар бар экен. Мына фитр садака, зекет, ушур дегендер бар. Ушул Рамазанда айында берсе, канча ушу сооптор көп болот деп. Фитр садака негизи беш түрдө берилет. Биз 70 жыл динсиз мамлекет болуп жүргөндө бир эле баада болуп, түшүнүк деле жок болгон, ошол бир бааны айтылып эле келген. Мына эгемендик болгондорубуздан бери мына 30 жыл өттү, бир баада болуп келип атат. Ошо 30 жылдан бери кандай өзгөрүүлөр болду? Колунда барлары бар, байлары бар. Ошол шарият ошолордун ар бир деңгээлине жараша фитр садаканы өлчөп койгон. Мына буудай, эң кембагал адамдарга буудай 1 килограмм 600 грамм буудайды же болбосо ушунун баасын берүү эң кедей, кембагалдарга ар бир адам башында. Быйылкы жылга караганда мына баанын туруксуздугунан байланыштуу мына бир жума мурда ушу эсептесе, 1,5 килограмм буудайыңыз 56 сомго карап келет экен. Эми азыр муфтият ошону чечим кабыл алды. Ошо ар бир мусулманга, кедей, кембагал мусулмандарга 1,5 кило буудайдын баасы 56 сомдон болсун деп. Андан өйдөрөгү арпа, арпанын өлчөмү 3 килограмм 200 грамм. Буну эсептегенде 103 сом болот экен. Бул кембагал, кедейлерден бир аз өйдөрөктө бере турган. Андан кийин курма. Курма дагы 3 килограмм 200 грамм. 3 килограмм 200 грамм курманын баасы азыр 596 сом экен. Бул байларга, орто байлар бере турган фитр садакасы, бир жылда бере турган. Эң жогорку баа, эң чоң байлар, дүйнөсү көп, катар катар машинелери бар, короо короо койлору бар, ушундайлар, банкта чоң чоң акчалар бар байлар бул мейиздин баасына берет экен. 1 килограмм 600 грамм мейиз баасы 717 сом болот экен. Бул эң чоң байларга. Кыяматта буну да Алла териштирет. Мен сага ушундай байлык бердим, дүнүйө бердим, сен эмне кембагалдардын берген садака фитрине бердиң? Анан 56 сом берип койсо, калганына кыяматта жооп берет. Бул үчүн ар бир мусулман байлыкты берген да Алла, фитр садака биздин мойнубузга жүктөгөн да Алла. Ошон үчүн, туугандар, азыр заман өзгөрүп атат, коом өзгөрүп атат, байлар болуп атат. Байлар тырышып, эгер 56 сомдон берсе, булар күнөөкөр болот, булар сооп албайт. Эмнеге? Канча дүнүйөсү бар, чоң чоң машинелерди минет, короо короо койлору бар. Ошолор жок дегенде мына ошо 596 сом же 717 сомдон бериш керек киши башына. Бул бир жылда бере турган фитр садаканы берилсе, Алла Таала. Ошол адамды ошо берген фитр садакасы башынан коргон болот бир жылга чейин. Келген балээлер, апаттарды ошол коргон болуп, өзүнүн берген садакайы фитр башынан коргон болуп тосуп турат. Ошол фитр садаканы дагы ыхлас менен, чын көңүл менен, Алланын ыраазылыгы үчүн мен ушул Рамазанда фитр садаканы мен бердим Алланын ыраазылыгы үчүн, эмки Рамазанга чейин менин башыма Алла өзү коргон кыл деп ниет кылып бериш керек. Эл берсе да берет экен, мен деле берип коеюнчу деп көңүлсүз болуп берсеңиз, анда жакшы болбой калат. Дейт пайгамбарыбыз. Эмнени болсо ниет менен берсек, чын ыхлас менен берсек, ошол орозо кабыл болот, туугандар. Андан кийин мына зекет бар. Зекет төөгө, уйга, койго, эчкиге берилет. Эми бизде болгондо уй 30дан ашса, бир жылда уй баласы 30дан кемибесе, ошого бир торпок берилет. Кой баласы, кой, эчки 40тан, бир жылдын ичинде 40тан кемип калбаса, эгер бир жылдан сиз зекет бериңиз, эмки жылга чейин сиздин кой, эчкиңиз 39 болуп калса, бербейсиз. 40тан ашып турса, 80ге чейин баргыча бирден бере бересиз, бирден. Ошо орточо берет, ошо арыгыны бербейт. Кыяматта берген зекетиңиз кыяматта кыл көпүрүктө ошо орточо семизин берсеңиз, ошо өткөнгө сизге улуу болуп барат. Аксагыны берип калсаңыз, бир арыгыны, ооруун берип калсаңыз, кыл көпүрүктөн өтө албай сизди тозокко түшүрүп коет. Курбандык менен ушул зекет ушундай болот. Ошон үчүн ошону дагы ошого ылайыктууну беришибиз керек, туугандар. Андан кийин алтындын баасы. Алтын 85 грамм алтыныңыз үйүңүздө турган болсо, бир жыл айланбай, колдонбой сактап турган болсо, ошого берилет. Аялыңыздын кулагында, колунда, билегинде бар алтындарга алар берилбейт. Сейфте сактап койгон болсоңуз, ошого берилет. Андан кийин күмүштөн берилет. Андан болсо акчаңызга. Акчаңыз болсо, акча сом болгон болсо, бул жерде 125 000 сом акчаңыз кассаңызда болобу, үйүңүздө болобу, жыл айланып иштетпей турган болсоңуз, ошо сактап койгон болсоңуз, ошого берилет. Эгер соодада жүргөн болсо, ага берилбейт. Ошо 125ке 2,5% ошонун зекетин берилет. Жылкыларыңыз болсо, өзүңүздүн минип жүргөн атыңыздан башкасына 6 айдан өйдө талаада жүргөн жылкыларыңызга дагы, аларды дагы акчага эсептеп, бир бээңиз канча турат азыр, ошону эсептеп туруп, ошонун баасынан 2,5% зекет берилет. Зекетти берилсе, зекет берсе, бул Алла Таала ошол берген малга береке берет. Эгер зекет берилбесе, сараңдык кылган болсо, кыяматта ошо бул дүйнөдө Алла Таала берген мал дүйнөсү курт, кумурска болуп, кыяматка чейин денесин жеп жатат экен. Мен Алла Таала сени дүнүйө берди дейт мага. Сен мени актаганың жок, адамдаганың жок. Мана эми кыяматка чейин мына сенин денең бизге тамак болот деп, кыяматка чейин биздин денени жеп жатат экен. Ошон үчүн, туугандар, бул биздин сөзүбүз эмес, Алла Тааланын буйругу. Көп түшүнүк жок. Бул молдолор ушу зекетти, питирди да айта берет деген. Питирди максат мечитке бериш эмес, каалаганга бериңиздер, кембагалдарга бериш керек. Зекетпи, ушурбу, питирби, ошону бергенден мурда ошонун жайыны бериш керек, таап бериш керек. Аны берип койсоңуз, бирөө кембагал деп, ал арак ичкен болсо, ошонун күнөөсүнө сиз шериктеш болуп каласыз, себептүү болуп каласыз. Ошон үчүн сиздин берген зекетиңиз ошол алган кишиде адам жолго иштете турган болуш керек. Ошон үчүн мурда уламаларыбыз айтат: медресеге, куран окуп атканга, дин окуп аткан балдарга бергиле дейт, китеп алат, тамак алат дейт. Андан болсо мына мечиттерге берсеңер дейт, жыйнап туруп, мечиттерде жыйнап, мына ар бир айылда кембагалдар бар, кедейлер бар, оорулар бар, ушуга таркатылат ошо. Ал питирди мечиттин эч жагы иштетип болбойт, күнөөкөр болот. Айла көптөр ойлойт, бул мечитке берсек, мечитте иштейт, мечитте жеп коет деп. Эгер питирди 1 сомун алып мечитке иштеткен болсо, ошо иштеткен имам болобу, ким иштеткен болсо, кыяматта жооп берет. Мечитте иштетилбейт, кедей кембагалдардын акы. Мына биздин Антондо да канча кедей кембагалдар бар, азыртан келип жатат, унубуз жок, чайыбыз жок, тамагыбыз жок деп, жазып коюңуз бизди деп. Биз ар жыл эсептеп, ошо бар спискеси бар, ошолорго берип атат, туугандар. Буга биз туура түшүнүшүбүз керек. Эми Алла буюрса, бүгүн кечинде тарау намаз башталат. Күнүнө бир пара окулат жылдагындай. Карын даярдап койдук, келип, күндө келип бир пара бизге Курандан хатым кылып берет. Ошого аракет кылып катышсак, кандай соопторду алабыз. Мына соопторуна баардыгына айтып кеттилер. Ошо ушул Рамадан айындагы сооптордон биз куру калбайлык. 11 ай каалагандай жүрдүк, каалагандай күнөөлөрдү кылдык, өзүбүз билип кылдык, билбей кылдык. Эми бир айда ошо кылган күнөөлөрүбүздү тооба кылалы, Алладан сурайлык, кечирип жибердиң деп. Эмки Рамазанга чейин ким бар, ким жок? Былтыры мына ушу Рамазанда ушул жерде отурган жамааттарыбыздан канчалары арабыздан кетип калды. Эмки жылга канча кетип, Алла билет, биз билбейбиз. Ошон үчүн эмки Рамазанга чейин Алладан сурап, кылган күнөөлөрүбүздү Алла кечирелик. Алхамдулиллахи роббил аламин. Амин. Алла табарaka таала туткан орозолорубузду кабыл кылган болсун. Эмки күнөөлөрүбүздү Алла Рамазандын хак урматында Алла таала күнөөлөрүбүздү Алла кечирген болсун. Ар бирибиздин үйүбүзгө Рамазандын урматында Алла таала берекени берген болсун. Раббана тақаббал минна иннака антас самиу. Аллаху акбар.